Assalamu alaikum урматтуу көкбөрү көрөрмандары. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына карата уюштурулуп жаткан көкбөрү боюнча президенттин кубогу Ош шаарындагы Төлөйкөн ат майданында бүгүн башталды. Болбойт деген ызычуулар менен коштолгон бул мелдешке канча команда катышып жатат. Достук командасы курамын күчтөп кайсы аттарды сатып алды? Достук менен ынтымак качан ойнойт? Айзада Жамгырчиева ынтымактын жеңишине канча доллар коюп, ким менен спор ойноду? Ушу жана башка суроолорго бул видеодон жооп таба аласыздар. Андыктан видеону аягына чейин көрүңүздөр. Башында белгиленгендей, Оштогу мелдеш 24 августта эмес, 28 августта башталды. Анткени командалар өтө аз. Тактап айтканда жогорку лигада 4, биринчи лигада 2, экинчи лигада 3 гана команда катышууда. Ошентип жалпысынан 9 гана команда бул мелдеште ойнойт. Тарыхта мындай окуя болгон эмес. Менимче бул өтө начар көрүнүш. Барына чексиз. Эмнелерге? Барына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Чучугулак 27 августта тартылып, жогорку лигада жарым финалда ойной тургандар аныкталды. Эртең 29 августта саат 11:10 достук жаштык менен күч сынаса, саат 12:20 ынтымак Мурас менен ойнойт. 31 август күнү уткан командалар 1 орун үчүн, утулгандар 3 орун үчүн беттешет. Ал эми 1 лигада болгон 2 гана команда катышаарын билдирди. Алар дароо финалда ойнойт. Тактап айтканда Өзгөн менен Каракулжа дароо финалда кезгелет. Экинчи лигада болсо 3 команда катталган. Алар Биримдик, Кара Суу жана Ош шаары. Бул жакта командалар бири-бири менен бир жолдон ойноп, чемпионду аныкташат. Бүгүн Төлөйкөн ат майданында бир гана беттеш болду. Анда Кара Суу Биримдикти 5-4 эсебинде утуп алды. Эми эртең 29 августта боло турган оюндар менен таанышалы. Эртең 3 оюн болот. Биринчи беттеште Ош шаары Биримдик менен күч сынаса. Экинчи оюнда Достук менен Жаштык кезгилет. Үчүнчү беттеш ынтымак менен Мурастын ортосунда жүрөт. Достук командасы курамды күчтөп 2 жаңы ат алды. Буга чейин бул аттар быйылкы жылы жогорку лигада ойной эле келе. Биринчи ат Аккорд. Достук командасына бул аргымакты Султан Русланов тизгиндейт. Бул атты Достук Чүй облусунун Жайыл районунан алып кетти. Ысык көлдө өткөн эл аралык мелдеште Сары Өзөндө чабылган Сейитбек Анарбек уулу минген Мальчик аттуу аргымакты Достук команда салды. Бул атты Аскат Аскаров менен Көк Мончок Ысык көлдөгү оюндан кийин чарчап калганы үчүн алдыдагы мелдештикке чыкпай калышы ыктымал. Ынтымактын күйөрманы алып баруучу Айзада Жамгырчиева, Достуктун күйөрманы Тамада Шоумен Улан Сыдыков менен мелдешти. Келиштик анда. Достор, мындай болот. Азыр мен Ош жергесиндемин. Өткөндө көлдө Улан мырза менен биз көкбөрдөн көчүп калганбыз. Ынтымак менен Достуктун беттешинде. Ооба. Достуктун күйөрманы келген. Бирок анда ынтымактын Тилекке каршы утулуп калдым эле. Бирок 31 августта Ошто болот, ат майданында. Ишенип атам, биздин өзүбүздүн жерде утса керек деп. Кыскасы келиштик. Ооба, келиштик. Бул жерде мындай болот. Эгерде ынтымак жеңе турган болсо, мен Улан акага ынтымак жеңсе мен сага $500 бересиз мага, мага $500 бересиз. Эгер Достук жеңсе, сен мага $500 берем. Мен Достукка, сен ынтымакка. $500. $500 келишим кетти. Эркексе бирок. Ооба, сиз бөлүшүп койсоңуз да болот деп аткам. 1, 2, 3. Урматтуу күйөрман, сиз ким утат деп ойлойсуз? Пикир жазыңыздар. Оюндан кийин ким мыкты божомол кыла алат экен? Аныктайбыз.